Ага мен бир нерсе айта тургандай алгим. Адахан Мадумаров Садыр Жапаровка жооп берип айткандарын төгүндөдү. Президент кимди өзгөртүүгө каршы пикирин билдирген. Мадумаров да алжып калганын айтып, убагында өзү мамлекеттик символикаларды алмаштырууну сунуштап жатканын, жеке өзүнө айтканын билдирген. Ал 2009-жылы Мадумаров мамлекеттик катчы болуп турганда кабинетинде айткан. Апрель редакциясына Мадумаров бул сөздөрдү четке кагып, мамлекеттик символикаларды алмаштыруу мамкатчынын ыйгарым укугуна кирбей турганын айтты. Кимди парламент же президент өзгөртөт, мамлекеттик катчы кимди өзгөртпөйт. Мага абдан белгилүү аксакалдар, илим, маданият ишмерлери келип турушчу. Алар ар кандай варианттарды сунушташкан. Бул талкуулар менин кеңсемден алыс болгон жок. Ал менин кабинетимде болгону эсимде жок. Эмне үчүн мен ага бул сөздөрдү ишенимдүү айтат элем? Мен ага бир нерсе айта тургандай, ал ким дейт Мадумаров. Жогорку кеңеш мамлекеттик жана муниципалдык мейманканаларда кумаркана ачууга уруксат берди. Тиешелүү мыйзам долбоору бүгүн 30 октябрда дароо 3 окууда кабыл алынды. Азыркы иштеп жаткан мыйзам боюнча мамлекеттик жана муниципалдык же мамлекеттин үлүшү бар мейманканаларда кумаркана ачууга тыюу салынган. Мындан улам өкмөт ал норманы алып салуу үчүн бул мыйзам долбоорун иштеп чыккан. Аталган мыйзам президент кол койгондон кийин күчүнө кирет. Кыргыз Республикасындагы оюн зоок иши жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорун сунуштайбыз. Мыйзам долбоору ишкердик субъекттеринин ишин жүзөгө ашыруу үчүн жагымдуу шарттарды түзүү максатында иштелип чыкты жана республикалык бюджетке салыктык түшүүлөрдү көбөйтүүгө багытталган. Кыргыз Республикасындагы оюн зоок иши жөнүндө мыйзамынын негизинде оюн зоок жайлары, рестораны бар мейманкана комплексинде жайгашууга тийиш. Мамлекеттин балансында жеке жактарга иш жүргүзүү үчүн узак мөөнөткө ижарага берилген объекттер бар, алардын ичинде мейманканалар дагы бар. Мыйзамынын долбоору менен оюн зоок жайларын мамлекеттик балансына өткөн мүлктөрдө, атап айтканда мейманканаларда жайгашуусу сунушталууда. Ушуга байланыштуу мыйзамдын долбоору бизге керек, анткени ал бардык субъекттерге бирдей шарттарды түзөт жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 6 фракциясынын колдоосу бар. Сурооңуздар болсо мамлекеттик мекемелердин өкүлдөрү жооп берет. Урматтуу депутаттар, долбоорду бир эле учурда 3 окууда карап жана колдоп берүүңүздү суранабыз. Рахмат. Бул жерде бизде фракциялардын чечими бар. 3 окуудан кабыл алуу боюнча бул фракциялар Ата журт, Ынтымак ишеним, Иман нуру, анан Элдик тобу жана Мекенчил тобу, депутаттык тобу. Алар заключенияларды беришти. Ошондуктан урматтуу төрага бул мыйзам долбоорду 3 окуудан кабыл алуу боюнча комитет чечим чыгарды. Рахматтуу депутаттар, ушул эле мыйзам долбоорун 3-окууда добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 59 каршы 3 бар 62 катталды 79. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоору 3-окууда жактырылды. Депутат адам аттарын көчө шаар айылдарга ыйгарууга мораторий киргизүүнү сунуштады. Жанар Акаев буга Бишкектеги Кулиев көчөсүн мисал келтирди. Байкош ошол кишиге жалгада качан көрсөң ушул көчөдө сойкулар кармалды, бычакташты деген кабар чыгат. Кулиев деген өзү акын, журналист, аскердик кабарчы болгонда, деди эл өкүлү. Адам аттарын, ошо айыл аттарына, шаарларга, көчөлөргө бергенге бир мораторий киргизебизби, Кудайга мазарбайчы. Ушул жагын карап көрүңүзчү. Мына азыр 17 айылдын атын өзгөртүп атабыз, анын бир 13-үнүн адамдын аттарын коюп атабыз. Келечекте ушудан кайтышыбыз керек. Мына Бишкек шаарында Кулиев деген көчө бар. Байкуш ошо кишиге жалко да мындай. Качан көрсөң сойкулар кармалды, бычакташты ушу Кулиев көчөсүндө. Эми ал кайсын Кулиев деген өзү акын, прозаик, журналист, военный кабарчы, аскери болгондо эми мисалычы. Кулиев деп аты качан көрсөң ушу
сойқы қана табылды, бычақташты деп жүреді. Мен ошол кишиге чынында байкуш жалко. Мына ушундай боло бербеш керек дейм. Айтматов көчөсүндө мындай болду. Баланча деп ушул андан көрө ушу көчөлөрдүн номерларын өчүрүш керек келечекте. Ошого мораторий киргизиңиздер. Рахмат. KG Group курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Имамидин Ташев тергөө абагында өзүнө кол салган деген жүйө менен ооруканага жеткирилгенин Азаттыкка адвокаты Самат Мацаков растаган. Мен бүгүн Ташевка жолугуу үчүн УКМК тергөө абагына келгем. Ал жердеги нөөмөтчү киргизбей күтүп тур деп койду. Ошол жерден Имамидин Ташев өзүнө кол салып, тез жардам менен ооруканага алып кеткенин угуп калдым. Мен 103 аркылуу тез жардам кызматына чалып сурасам, мага УКМКнын тергөө абагына 40-45 жаштардагы эркек адам өзүнө кол салганы тууралуу чакыруу болгонун, тез жардам аны шаардагы номер 4 ооруканага алып кеткенин расташты. Бирок ал өзүнө кантип кол салганы тууралуу маалымат беришкен жок. Мен да азыр эле ооруканага келдим деген адвокат. Адвокат Ташевдин курсагынан 2 жери кесилгенин, бирок аны көрө электигин кошумчалады. Ташев ооруканадан кайра абакка жеткирилген. Азырынча тиешелүү жактар маалымат берише элек. Камакта өз өмүрүнө кол салган Имамидин Ташевдин апасы Садыр Жапаровго кайрылып, ишти өз көзөмөлүнө алууну суранды. Эне катары ушу баламды бул экинчи жолу өзүнө кескилеген. Өзүңүз көзөмөлгө алып үй камагына чыгарып берсеңиз, сизден суранамын. Бул экинчи жолу ушундай өзүнө кескилеп жатат. Мен эне катары чыдай албай жатамын. Азыр кайсы жерин кесиптир? Көргөнүм деле жок, кайсы жерин кескенин. Өзүңүз сүйлөштүңүзбү, эмне дейт? Мен жакшымын эле деп койду, башка сөз сүйлөй албадым. Кечеги соттон кийин ушундай болду. Соттон кийин ушундай болду. Анда да ошо катында мени ушундай урууду, кескиледи деген сөздөрүн мен айткан болчумун. Чыгып айттым эле ошо. Ошондон болдубу билбейм. Жөндөн жөн кескилебесе керек. Мен сизден өтүнөм, баламды үй камагына чыгарып беришиңизди суранамын. Эне катары мен чыдабам. Энелердин уйнатпагылачы. Коңшу Өзбекстандын жараны Унастын чатырына үйүндөгү болгон оокатын жүктөп алып, Орусияга өтүүгө аракет кылып, чыгарачыларды таң калтырды. Бул тууралуу Пресс-Уз Telegram каналы жазып, видео менен бөлүштү. Бычак шилтеп, тармактарын жулуп, Сокулукта 25 жаштагы эркек киши чогуу жашаган 22 жаштагы келинге зомбулук көрсөтүүгө шектелүүдө. Милициянын маалыматына караганда ал 28 октябрда эртең менен 3 саат бою келинди кордогон. Райондук ооруканадан жабырлануучунун денесинде көк ала тактар, сан тушунда бычактын издери бар экенин, ошондой эле жасалма тармактары жулунганын айтышты. Алдын ала маалымат боюнча анын мээси да жайкалган.